Арстандардын доору деп атпайбы жанагы кимдин, сактардын доорунчу. Тотем сыяктуу да болуп, ошол стиль мына ошол өткөн да бияка дагы. Алар биздин ата бабалар да. Ошол сактар, хундар, усундар, баарыбыз эле, баары эле ушу Борбордук Азиядагы элдердин ата бабалары, анын ичинен кыргыздардын ата бабалары. Өзүбүзгө эле ыйгарып жибергенде болбойт. Сактар биздики эле деп элечи, усундар биздики эле, хундар биздики эле, юэжилер биздики эле дей берген болбойт. Борбордук Азия бир казан, этностордун казаны, кайнап эмете берген, аралашып, аралаша берген, аралаша берген. Анан инсандарды баланча баланча болгон деп эле атын атап койсоң, ал эл, окуучуларга көп таасир бербейт. Сүрөтүн тарттырып койсоң, анда ии деп кабыл алат. Ошол Ырысбек Исаков 200дөй инсандын сүрөтүн тартып берди бизге.